Саламатсыздарбы достор, ардактуу угармандар жана көрөрмандар. Бүгүнкү уктуруубузда дагы сиздерге эң маанилүү бир теманы ачып бермекчибиз. Чындыгында ден соолук ар бирибиздин байлыгыбыз. Кайсы бир учурда аны барктабай калсак, кийин убайым көрүп калышыбыз мүмкүн. Ошондуктан келиңиздер, колубузда бар байлыкты болушунча, колдон келишинче барктайлы. Болбосо өкүнүчтүүсү кийин дары үчүн иштеп, дары үчүн жашап калышыбыз мүмкүн. Бүгүн дагы сиздер менен бирге гепатит тууралуу сөз кылабыз. Азыркы учурда коомдо бул эң эле актуалдуу темалардын бири. Дүйнө жүзүндө гана эмес, Кыргызстанда дагы СПИД, кургак учук сыяктуу эле гепатит оорусу өтө кеңири таралган. Акыркы жылдарда дал ушул оору менен 2759 адам катталган. Алардын кайсы бирлери Е, А, Д, Б түрү менен ооруйт, ал эми 59 али кичи кайсы түрүнө чалдыкканы белгисиз. Дал ушул суроого кененирээк жооп бериш үчүн Республикалык клиникалык жугуштуу оорулар ооруканасынан келген докторубуз бар, врач-инфекционист Молдалиева Нургүл Тургуналиевна. Саламатсызбы жеке? Саламатчылык. Кандай жетип алдыңыз? Жакшы, рахмат. Ардактуу кесиптин ээси болуп, жаркырап жайнап жүрөсүз. Колдон келишинче. Иштериңиз жакшы жалпысынан. Жакшы. Сонун убактыңызды бөлүп келип бергендигиңиз үчүн чоң рахмат. Гепатит дегенде азыр көпчүлүк эле билип калды бул эмне деген оору экенин. Анда эмесе анын түрлөрү жана кандай жол менен жугат, ушул тууралуу сөз кылып бербейсизби? Жарайт. Эми абдан жакшы теманы козгоп жатырсыңар. Азыркы күндөгү бир ушу актуалдуу темалардын бири десем жаңылышпаймын. Себеби статистика боюнча алганда бир эле Кыргызстанда эмес, дүйнө жүзүндө дагы азыр ушул гепатит менен ооруган оорулуулар аябай күн санап өсүп атат да. Эми гепатиттин түрлөрү, мына өзүң да жогоруда айтып кеттиң, эң ушу кеңири таралган түрлөрү болуп, бул ушул А, Б, С, Д, Е деген түрлөрү бар. Бул гепатиттер жугуу жолдору боюнча эки бөлүккө бөлүнөт. Баягы эндо жолдор менен жугат. Энтералдык деп коебуз. Энтералдык деген бул баягы эле кадимки ич өткөк сыяктуу жугат экен дагы. Баягы суудан, тамак аштан, кир колдон, фекально-оральный механизм деп коебуз. Ушундай жолдор менен жугат. Ал эми экинчи жагы, бул экинчи жолу бул парентеральный, же болбосо кан аркылуу жугат. Кан аркылуу болгондо бул баягы стоматологдордон, баягы тиш дарылатканда, тиш жулдурсак, баягы ошол жердеги нарушение слизистой, баягы кан аркылуу. Анан кийин операцияда, биздин хирургический операциялардан кийин жугуп калган жолдору бар. Ошондой эле баягы тукум куйубу бул оору? Жок, тукум куйбайт. Энеден балага өтүп калышы мүмкүн жана внутриутробный. Анан ошондой эле баягы кан куюлганда жанагы кан переливание крови, же болбосо ее компонентов деп коебуз, ошолорду, ошондой оорулуу вирусу бар кандар куюлуп калганда дагы ошондой жугут. Ошондой эле 5%-7% чейин жыныстык жол менен дагы жугуп калган учурлар кездешет. Ушундай эки жол менен, чоң ушундай карап көргөндө эки жол менен жугат. Мунун ушул А жана Е түрү ошол энтералдык жол менен жугат. Мындайча айтканда жанагы больнойдон суу, ошол контакт на бытовой путь аркылуу. Ал эми кан аркылуу жукканы болсо бул Б, С, Д гепатиттери кирет. Эң эле коркунучтуу түрү кайсынысы болуп саналат? Эми коркунучтуу түрлөрү, ар бир эле оору негизи коркунучтуу деп эсептейбиз. Эми дагы мисалы үчүн сасык тумоону деле, грипп, мынагы респиратордук ар бир оору эле, эгер дарыланбасак, алдын албасак, ар бир оору эле коркунучтуу болуш керек. Бирок гепатиттердин албетте баягы кан аркылуу жуккан гепатиттер коркунучтуураак болот. Себеби алар баягы өнөкөт түргө өтүп, мындайча айтканда хронический процесске айланып, анан кийин эгер дарыланбаса жанагы боордун циррозу менен, ошондой эле баягы гепатокарцинома деп коебуз, рак печени, ушундай тилекке каршы ушундай оорулар менен аяктап калышы мүмкүн. Бул ооруда кайсы орган эң көп жабыркайт? Боор жабыркайт. Боордон сырткары дагы кайсы органдарды жабыркатышы мүмкүн? Албетте, эми бул гепатит боор, ошондой эле баягы брюшной полостьто жайланышкан органдар. Боор, көк боор, ошондой эле өт, пищевод, ашказан. Белгилери тууралуу айта кетсеңиз, кайсы учурда оорулуу ооруганын байкаса болот?
Эми мынагы гепатитти бизде баягы кыргыздарда сарык деп бекеринен айтпаса керек. Ошондуктан сарык дегенде эле баягы өз аты айтып аткандай бага дейин саргара баштайт. Бирок тилекке каршы ушул гепатит А'нын 80% саргайбай турган түрү, же болбосо безжелтушная формасында өтөт экен да. Ал эми эң негизги симптомдору бол албетте ар бир ушул гепатиттин түрүнүн өзүнүн жанагы инкубационный периоду бар. Бага энтералдык гепатиттердики бир нече күндөн 45 күнгө чейин, мындайча айтканда 1,5 айга чейин көмүскө белгилери эч кандай бизде оорунун симптомдору болушун байкалбайт. Ал эми энтералдык бул кан аркылуу жуккан гепатиттерде 180 күнгө чейин, мындайча айтканда 6 айга чейин баягы көмүскө периоду өтүп жүрө бериши мүмкүн экен. Адамда бир дагы бир симптомдор байкалбай. Ал эми эң негизги симптомдор эгерде бардык гепатиттер үчүн тиешелүү жалпы жөнүнөн карап көрсөк, бул баягы шалдырап, алы кетип, баягы тамакка табити жоголуп, ичи ооруп, анан кийин кускусу келип, кусуп, көңүл айланып, кандайдыр бир жыттарга дагы өзүнүн баягы токсикоз сыяктуу болуп, майдын жыты келгенде баягы көңүлүбүз айланып кускусу келет го айымдардын, ошондой болуп, анан баягы бир жуманын аягында заранын өзгөрүшү, баягы коюу чайдай болуп калды же пивонун өңүндөй деп бизде пациенттер айтып калышат. Ошондой эле улуу заранын бешептин дагы агыш түргө ахаличный деп коебуз, ошондой өңүн өзгөрүп, ошондой эле биринчи баягы көздүн анан теринин бир аз саргайуу белгилери пайда болушу мүмкүн. Бирок ар бир гепатиттин ошо биринчи баягы көмүскө белгилери инкубационный период, андан кийин преджелтушный период деп коебуз, ошол саргайганга чейинки дагы бир периоду бар. Ал дагы бир жумадан 10 күнгө чейин убакытты талап кылышы мүмкүн. Ошол периодтор ар кандай варианттарда өтүшү мүмкүн экен. Биринчи варианты бул гриппоподобный деп коебуз. Баягы сасыктуу болуп атам деп ойлойсуң. Сасыктуу болуп атам деп, баягы температура болуп, бир аз чыргып, сасыктуу дейин десе андай деле күчтүү жөтөл жок, тамак ооруп аткан жок, үнү каргылданган жок, бир аз белгилери окшош, ошон үчүн гриппоподобный вариант деп коет. Бул биринчи варианты. Экинчи варианты бул артралгический деген вариант бар. Сөөктөр эле ооруп, муундар ооруп, жаткысы келип адамдын ушундай симптомдору болушу мүмкүн. Үчүнчү түрү болсо бул диспепсический деп коебуз. Бул ошол кусуп, ичи ооруп, же болбосо отравлениянын белгилери болушу мүмкүн экен. Ал эми төртүнчү варианты бул астено-вегетативный. Бул жалпы шалдыруу, эч нерсеге көңүлү чаппай, жаткысы эле келип. Анан бешинчи вариант бул ар бир ошол варианттардан кошулган. Бул смешанный вариант деп коебуз. Оор өтөт болуш керек андай болуп. Андан кийин анан желтушный период пайда болот. Бул ошо адамдын денеси, көздөрү саргайып жана заралары өзгөрүп, андан кийин желтушный периоддон кийин анан кийин уже баягы период выздоровления кетет. Кээде айтып коюшат эмеспи, бул оору менен ооругандан кийин кайра оорубайт деп. Бул чындыкпы же кайра деле ооруп бериши мүмкүн? Жок, бул чындык. Эми мына А гепатити, Е гепатиттерине баягы пожизненный стойкий иммунитет пайда болот. Ал оору менен адам бир гана жолу ооруйт. Ал эми Б гепатити айтып атпайбызбы, булар ушул өнөкөт ооруга айлануучу түрлөрү болот да. Бул хронизация бериши мүмкүн. Ошондуктан эмерде хронический болуп калса, бул өзүнүн аты айтып тургандай эле бул өнөкөт, албетте баягы хронический гепатит учетко туруп, терапевттерге өмүр бою баягы наблюденияда болуп дарыланып туруш керек. А бул гепатит оорусун убагында дарылабаса цирроз, боордун циррозу же болбосо рак илдетине чалдыгат деп коет эмеспи? Канчалык пайызы бул мүмкүн, анан кайсы түрүндө ушул нерсе болуп кетиши мүмкүн? Ушул бар ушул парентералдык жуккан гепатиттерде, бул көпчөктү ушул С гепатитте гепатокарцинома көп кездешет. Ал эми Б гепатитте ошол өнөкөткө өтсө, эгерде хронический формага, ага Д же болбосо дельта инфекциясы жугуп калуу коркунучу бар. Себеби Д вирус өзү жаратылышта дефектный вирус экен да, сырткы оболочкасы жок. Ал дайыма ошол Б вирусу менен чогуу гана жүрөт. Ошондуктан Д вирусу өзү жалгыз эч кандай ооруну чакыра албайт. Ал ошол Б гепатити бар оорулуу адамдарга жугат сөзсүз түрдө. Ошондуктан же болбосо аны баягы коинфекция же суперинфекция түрүндө өтөт. Анан эки вирус болгондон кийин ал бат эле организмде жана боордун клеткаларын жеп, гепатоциттер өлүп, майда боордун клеткалары албетте анын ордуна жана соединительный ткандар өсүп ортодон, анан ошондон кийин цирроз оорусу, ар кандай баягы осложнениялар, жировой гепатоз, первичный рак печени, ушундай осложнениялар, портальная гипертензия, брюшной полоско суутолуп,
асцит деп коебуз. Ушундай осложненияларга алып келип коркунучу бар. Мунун баардыгы жуга турган оору болуп жатпайбы? Анан мисалы ооруп калбаш үчүн биз кандай ыкмаларды колдонсок болот? Эмнени алдын алсак болот? Ооба, туура айтасың Айнура. Негизи ооруну дарылагандан көрө алдын алуу бир нече жакшы экен да. Алдын алуу боюнча эми мисалы үчүн азыр гепатит А боюнча эмдөө бар. Гепатит Б боюнча дагы эмдөө бар биздин өлкөдө. 2000-жылдан бери карай төрөлгөн балдарда ушул эмдөө жүргүзүлүп келет. Ошону ар бир жаран билиш керек. Эгерде кимде-кимде эмдөө жок болсо, ушул вирустарга текшерилип, сөзсүз түрдө эмдөө алса жакшы болот. Ал эми башка жактардан жугуп калбаш үчүн эми бизде ошол баягы хирургический инструменттерди же болбосо стоматологический жана көп колдонулуучу одноразовый коомдук жерлерге алып баргандай ошолордун баардыгын ошондой эле жанагы үй шартында деле жанагы бир бритвенный наборлорду баягы тырмак алгычтарды баягы билип билбей биринекин бири колдоно берген ушулар дагы ушунда билип билбей абайлаш керек ушунда оорулар жуктуруп алуу коркунучу бар ошондой эле айрыкча айымдар биз жанагы маникюр педикюр деп баягы салондордун кызматынан пайдаланабыз ошолорду дагы биз барганда сөзсүз түрдө бул обработка болгонбу стерильныйбы башка кишиге колдонгон жоксуңарбы деп бир ооз сурап ошолорду тастыктап анан кийин ошол кызматтардан пайдалансак бул ашкыча болбойт да. Чоң рахмат. Ардактуу достор, чындыгында ооруну дарыланганга караганда анын алдын алып койгон канча эсе жакшы, анан албетте бул өзүңдүн ден соолугуңду дагы сактап калганга жардам берет. Көл алеми дары дармектер болсо бир жерин айыктырган менен башка экинчи жагын тескерисинче чалдыктырып коет эмеспи. Ошондуктан ар бириңиздерге кааларыбыз чын ден соолук. Бүгүнкү коногубуз жакшынакай биздин жаркын жаркылдаган эжекебиз врач инфекционист Молдалиева Нургүл Тургуналиевна болду. Келип бергендигиңиз үчүн терең ыраазычылык айтабыз. Ар бир кыргыз уул кызына деги эле баардык адамзатына кааларыбыз ден соолук, оорубаңыздар. Кийинки окутурууларда кайрадан жолугушканча.